Мына бүгүн мен кечөкү өлкөбүздө курчуп аткан кырдаалды көрүп өз ордунда тура албай ушунчалык психологический жактан да аябай кыйналып чыктым. Үй бүлөм менен бүгүн эрте менен баштап ошо даярданып, кан тапшырганга аттанып келсек, бул жерде мен күткөн эмесмин кыргыз элинин ушунчалык патриоттуулугуна таң калып, бардыгы бул жерде аябай чоң очередь экен. Кезекке күтүп, мына кезек алып турабыз. Буюрса мына колумдан келген жардам ушу кан берүү эле болуп атат. Башка жардамды кантип көрсөтөм деп ал жакка же жете албасак, барып туугандарым калган, сиңдилерим ошо тоолоп жүрүшөт. Үй жайларына жете албай атышат. Элдин биримдиги, бир бирине ушу кам көргөндүгү, кол кабыш кылгандыгы аябай мени кубандырат. Биз шаарда эле турабыз, өзүбүз негизинен арындык болобуз. Ошо бүгүн кан бергенге келдик биз атайын. Ошо баткендин элине, баткендин жерине бизден да кандай десем эме жардам болсун деп келдик. Биякта да аябай адамдар көп экен кан бергени. Мамметкулов Жомарт. Атайын ошо баткен элине бир кылсада жардам болсун деп кан берип коелу деп келгенбиз. Биз келсек мына очередь да көп экен. Кичине болсо да салым. Кыргыз элиме деп баары кан тапшырган деп өтө көп киши келиптир. Ошол биз ошону айта кетерибиз. Ошо Кемин районуна илиш тургундары да ошол жактан собирают гуманитарную помощь. Все, никто не хочет оставаться в стороне.